Мына той элеби, той. Мына күйөө балдар. Биякта автобустар, мына. Той ушундай болот. Мына. Ана күйөө балдар. Клеопатра экөөбүз ошону иш акысы эле берип койсок кандай болот деп эле ойлонуп, анан Түштөндүрүү эмес. Түштөндүрүү кылбай эле, иш акысы деп. Балким, бул да жайылып кетет, балким. Этке ысырап болбой, малга ысырап болбой, сомго ысырап болот, балким, ушундай эле. Иш акысы негизинде эмеде жүрүп атасыздар, ушуну эми иш акысы кылып чөнтөгүңөргө салып коесуңар. Жок, эми ошо иш акысы. Бир эки 300 стакан болот экен, анан 10-15 стакан болуп кеткенде болбой калат. Тиш акысын бердик, эми алда берсек болот. Акысын. Досум. Жок, эмне андан жана сүйгөнүң да, анан маршруткадан тааныштык. Мен сизди сүйүп калдым. А тросуңузду көрүп эле сүйдүм, айланайын. Икерден чыккан эмес экенсиң. А чын эле, байке, оюн жок, мына кудай сурап сүйем. Тамашасы жок. Алып кетесиз, тамашасы жок. Менде желтел эмес эмем бар. Ара Сөзүм бар. ичпесең анда вообще эле сонун турбайбы. Жазгы атыңыз ким, муну жазсын. Эми Атты эми ошо. Адамдан барбы, 28 түрлүү салат жасаган аял. Мен 28 түрлүү салат жасайм. Ой, жок эле, поварлар эле жасап алса, мен жаса, мен эмнени билем, айтайынбы, жукка жасаганды билем, картошка куурганды билем, беш бармак кылганды билем, чучук бышырганды билем, баш ош базардан баш алып келип салып берем. Камыр жуурганды билесизби? Ой, анын акесин таанытам. Бул самый главный болот. Давай, давай. Жаңағындай істесей, жаңағындай істесең, ұтасың. Турмуш кургандан бери 18 жыл өттү. Менин жүрөгүмдө сенен башка эч кимге орун жок. Менин балдарымдын апасысың. Эч эненин көңүл астында дейт. Баардык жакшылыкка жоланты сен, мен эң алтыным сен калдың. Эй, алда тиреп калат да, оор болуп калат. Тиребетте түп эле турат, бизде кемчилик тура экен, ай, кулап колоң тура, тура. Кана эми, бисмилла. Башта. Брат, мындай арт жагыңды ылдыйраак кылып да көтөрчү, белиңе күч келтирбей. Башты өйдө көтөр. Билет кандай. Өзүнө ылайыктуу болот да, э. Кана, бисмилла. Жанча, дагы сен жарайсың. Эй, жинигилен тоголок үйүмдө. Жактан ошентип. Тоголок түйгө атышты. Могул үйдө орус жашайт. Бул келе соо күн ысыкта эле көмүр түшүрүп алыптыр, карачы. А балким кыш болбой калса эмне кылат? Оп, мээси жок. Кар түшкөндөн түшүрбөйбү, туурабы?